Саламат спардактуу телекөрүүчү, Баткен телеканалынын эфир түрмөгү актуалдуу маек программасы улантат. Биз бүгүн безгек оорусунун алдын алуу теманын алкагында кеп кылабыз. Албетте жаздын келиши менен курт кумурскалар жанданат. Ошондой эле чиркейлер дагы жанданып, бул оору ошол чиркейлер аркылуу жугат жана оору канчалык кооптуу, алдын алуу иштери кандай болуп жатат? Бүгүн алдыдагы жарым саатта дал ушул маселелердин тегерегинде кеп кылабыз. Бул үчүн студиябызга атайын конок келген. Студиябыздын коногу менен тааныштырсам, Абдыкалыков Алмазбек Төлөнович, Кадамжай район аралык оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык көзөмөлдөө борборунун энтомолог дарыгери бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Рахмат, саламатсыздарбы? Студиябызга кош келдиңиз. Рахмат. Айтсаңыз, жогоруда айткандай, ушул безгек оорусу учурда абал кандай биздин облуста, Кыргызстанда, дүйнө жүзүндө абал кандай, ушулар тууралуу маалымат берип өтсөңүз. Рахмат, саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү күндө безгек оорусунун бир да учуру Кыргызстанда катталган жок, бирок кооптонбой коюу туура эмес, анткени безгек дарты дүйнөлүк масштабта катталып келет. Статистикалык маалыматтарга таянсак, бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө 247 миллион адам безгек менен ооруса, анын 610 миңге жакыны өлүмгө дуушар болууда. Себеби бул жер шаарынын тропикалык жана субтропикалык аймактарында дүйнөлүк саламат сактоо уюмунун маалыматына таянсак, Африка айрыкча Африка континентинде катталып келет. 95% ал ооругандардын жаш балдар, 5 жашка чейинки балдар түзөт. Эми айтсаңыз, мынакей жаздын келиши менен чиркейлер жанданып, бул оору билебиз, чиркейлер аркылуу жугат. Кандай шартта кантип жугуп калышы мүмкүн, кантип алдын алса болот, ушулар тууралуу айтып өтсөңүз. Туура суроо. Безгек дарты бул безгек менен ооруган адамга, адамдан сол адамга анафилез түркүмүндө чиркейлер аркылуу жугат. Безгек мүтээсинин циклдик мүнөздө күч формасы бул безгек плазмозияларынын безгекти таратуучу чиркейде өртүшү жана кишинин организминде да тез таасирленет. Безгектин параметрикалык көрсөткүчү боюнча бүгүнкү күндө жер шаарында 80ге жакын мамлекетте катталып келет. Чиркейлер кайсыл жерлерде болот, анан оорунун ошо безгек оорусунун алгачкы белгилери кандай? Туура суроо. Албетте анафилез түркүмүндө чиркейлер бул саздак көлмөлөрдөн учуп чыгат. Өзүңүздөр билесиздер, мына жаз келип калды. Адамдын жана жаныбарлардын каны менен азыктангандыктан адамдар жашаган турак үйлөргө, короо сарайларга учуп барат дагы безгек оорусун оорулуу адамдан суу адамга жуктурат жанагы чиркейлер. Безгек оорусунун сиз белгилери туурасы боюнча эми сурап кеттиңиз. Безгек оорусу бул инкубациялык мезгил дейт. Мындайча айтканда 7-14 күнгө чейин созулат. Андан кийин алгачкы күндөрүндө безгек оорусунун антителе деле билинбейт. Оорунун алгачкы белгилери бул баш ооруу, шалдыроо жана тамакка ашка табиттин жоктугу, дененин ысышы менен коштолот. Ошондой эле 2-3 күндө кайталанып турат. Демек безгек оорусу жугуштуу оору да? Ооба, бул жугуштуу инфекциялык оору. Ошондуктан муну үй шартында даарылаганга болбойт. Кооптуулугу бул чоң адамдар үчүн өтө кооптуу. Эгерде ошондой жанагыдай белгилер пайда болсо, тезинен жергиликтүү дарыгерлерге, фаптарга барып медицина кызматкерлерине кайрылуу керек. Айтсаңыз, эми облус аймагында качантан баштап безгек оорусу каттала элек, анан ошо сиздер тараптан кандай иш аракеттер жүргүзүлүп, натыйжасы кандай болуп жатат? Туура суроо. Кыргызстанда акыркы жолу 2011 жылы безгектин сырттан келген 2 учуру катталды. Ал эми биздин аймакта 2010 жылы 2 жергиликтүү учуру катталган. Ошондон бери азыр биздин аймакта, биздин Кыргызстанда безгек оорусу катталган жок. Айтыңыз, эгерде алдын алса болобу, безгек оорусун жуктуруучулардын кантип корголуу чаралары бар да, кантип корголсок болот? Мен сиздерге дагы кеңири маалымат берип кетейин. Жер шаарында безгек оорусу эбактан бери өкүмүн сүрүп келет. Бул мисалы Европа өлкөлөрүндө, Россия Федерациясында, АКШта, Азиядагы экономикасы стабилдүү өлкөлөрдө акыркы мезгилдерде Бириккен Улуттар Уюмунун өнүгүү программасынын алкагында безгекти элиминациялоо деген атайын программа долбоорлор иштелген. Бул долбоор биздин Кыргызстанда дагы иштелип, бир топ этап менен иштер жүргүзүлүп келди дагы. Анын жыйынтыгы менен биздин Кыргыз Республикасы
2016 yılda avgust ayında bezgeksiz ülke degen sertifikatta kolga kirgizdi. Al sertifikatta kirgizgenden kiyin bizge al jetişkendiklerdi öz uçurunda yerinde körebiz dep Birikken Ulttar Uyumunun alında programanın alında alkanında tüzülgen ekspert komissiya tolup kelip Аларды атап кетсем, Америка Кошмо Штаттарынан Майкл Линч деген, Россиядан Анатолий Викторович Кондрашин жана Мозамбиктик эксперт Шибаку Маран деген Кыргызстанга келишип, жер-жерлерде ошол безгекке сертификат, безгектен арылтылган өлкө деген сертификатты алуу кандай жетишкендиктерди көрүп кетишти. Чындыгында биздин медицина кызматкерлери, айыл өкмөттөр, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, жапатырмак баары биргеликте Biz ушул жыйынтыкка жетишкендиктерге жетип келдик. Себеп дегенде ошол түзүлгөн иш-чаралардын алкагында толук кандуу иш-чаралар жүргүзүлдү. Ошол жыйынтык менен биз дүйнөлүк мамлекеттердин, Орто Азия мамлекеттеринин арасында тең ата туруп биз ошол жетишкендикке жетиштик да. Ошол безге корусуна коргонуу чаралары кантип коргонуш керек? Айтып өтсөңүз. Туура айтасыз. Безгекти корусун алдын алса болот. Бул негизинен жуктуруучулардан сактануу керек. Турак жай куруу сарайларды, чарба куруустарын пландуу түрдө куруш керек. Себеп дегенде көпчүлүк учурда азыркы күндө заман талабындагыдай эле курулуштар жүрүп жатат. Буга чейинки курулуп калгандар куруу сарайларды же болсо ал баягыдай чарба курулуштарын курганда проектный болуш керек да. Проектин негизинде кайсы багытта, кайсы планда дегенде безгек чиркейлери учуп келе турган багытка салып коюшат да, турак үйлөрүнө алынан берги жака салганда баягы жерде чиркейлер биринчи адам баласынын жашоо төрөсүнө келет да, ошондуктан муну пландуу түрдө курган жакшы. Экинчи жагы эшик терезелерди тордоо керек. Мына азыр жайкы мезгилде чиркейлер уже көбөйүп калды. Түнкү дем алууда пашаканаларды колдонуу керек. Анан гидротехникалык иш-чаралар Себептенде гидротехникалык иш-чаралардын маанилүүлүгүнө токтолуп кетсек, бул гидротехникалык иш-чаралар негизинен бул суга суусун рационалдуу пайдалануу бир жагынан, экинчи жагынан ошо көлмө саздак жерлерге биз алдын алабыз. Көлмө саздак жерлердин жок кылышка негизинен иш-чара болот да. Анан мас крем, репелленттерди пайдалануу, электр фумигаторлорун колдонсо болот. Этек жең узун кийим кийишибиз керек баягыдай бизге талаачылык жумуштарга барганда. Анан дагы бир биологиялык кымасы бул безгектин чиркейлерин жок кылуу, алардын тукумдап көбөйүшүнө бөгөт коюучу бул эң негизинен эң зыянсыз десек болот. Бул биологиялык кыма дейт, бул кыма. Бул гамбузя балыктарын колдонуу да. Эбактан эле биздин жергебизде гамбузя балыктарын колдонуп келгенбиз буга чейин. Азыр деле колдонуп жатабыз. Биздин атайын өзүбүздүн районубузда аймагында айыл өкмөттөрдө бар гамбузя балыктарын атайын өстүрүүчү көлмөлөр, ошол көлмөлөрдө Биз гамбузя балыктарын өстүрүп, азыр өзүңүздөр билгендей мына күрүч плантациялары ишке салынып атат. Ошол жерлерде күрүч чегилгенден кийин апарып коюп берсек, биз безгектин биологиялык маанилүүлүгүн курашкан күрөшкөндүн бир түрү болот. Анан дагы бир ыкмасы бул зоо барьерлерди орнотуу. Жанагындай эле зоо барьерлер бул мал кармоо деген себептенде малдын кандын адамдын каны менен азыктангандыктан чиркейлер ошол зоо барьерлерди дагы жасасак болот үйгө жакын жерде. Эми ошол оору кайсы айларда активдүү болушу мүмкүн? Туура суроо. Бул безгек мезгили азыр күн жылып мына 20 градустан жогорулап калды. Оптималдуу температура 25-30 градустун тегерегинде. Ушул мезгилде безгекке каршы иш-чараларды биз дагы азыр өзүбүз пландуу түрдө жүргүзүп келатабыз. Себеп дегенде жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына, тийиштүү мекеме уюмдарга агартуу иштерин жүргүзүп атабыз, түшүндүрүү иштерин элдердин арасында ошондой эле санитардык көрсөтмөлөрдү берип, ошолордо калганда иштер жүргүзүлүп жатат. Негизинен безгек мезгили азыр уже башталды. Бул апрелден тарта күз айларына чейин, сентябрь октябрга чейин, андан кийин соң чиркейлер дагы тыныгууга кетишет. Ага кеткенге чейин биз үчүн өтө кооптуу, биз иш чараларыбызды токтотпостон жүргүзүшүбүз. Эми ушул безгек оорусу малдан адамга дагы чиркейлер аркылуу жугуп калышы мүмкүнбү? Эми мындай да, бул адам башында айтып өттүм, малдан эч кандай жуга турган коркунучу жок. Себептен да бул малдын оорусу эмес, бул негизи адамдын оорусу. Ошондуктан
негизинен биз сырттан келген адамдарга катты көзөмөл жүргүзүшүбүз керек. Бүгүнкү күндө мына үй-бүлөлүк дарыгерлер тобу, мисалы үчүн өзүңүздөр билесиздер, умрага биздин жарандарыбыз умра ажы сапарына көп аттанып жатышат ушул күндөрдө. Ошол жака барып келген не только бул ажы сапарына же умрага баргандар эле эмес, дипломатиялык иштер менен же болбосо башка коммерциялык иштер менен же окуу сапары менен баргандарды дагы көзөмөлгө алып, ошолордун дагы анализдерди алып, биз убагында көзөмөлгө алышыбыз керек да, ар тараптуу. Ошондо биз безгекти алдын алган болобуз. Ушул оорунун өтүшүп кеткендеги кооптуулугу жарандын ден соолугу үчүн туура суроо бердиңиз. Бул оору өтүшүп кеткен учурлары мурда болгон, туура. Ал деген көп кишилер убагында анализ тапшырбастан же өздөрү сезбестен же убактында медициналык кароодон өтпөстөн ошол учурда өтүшүп кеткен учурда жаш балдар үчүн, кош бойлуу энелер үчүн өтө кооптуу. Бул өлүм учуруна алып келиши мүмкүн. Себеп дегенде кан аздуулук алып барат. Ошол себептен кан аздуу болгондон кийин ал анемияга алып баргандан кийин ал кишинин өтө оор абалда болот дагы, ооруга туруштук бере албай калат. Ошондуктан бул убагында дене табы ысыса, көтөрүлсө жергиликтүү медицина кызматкерлерине түздөн түз барып туруп, керек болсо анализ тапшырып, дене табын өлчөтүп кайрылыш керек да. Биздин жарандар азыр жакшы, эми элдердин арасында кыйла мурдагыдай эмес, түшүнүк бар, азыр кайрылып жатышат. Эми негизинен лабораторияга кан тапшырса, лабораторияны подтверждение болуш керек. Экинчиден биздин дарыгерлер анализдерди алып, дене табы үч күндөн көп көтөрүлсө, ошол жарандардан сөзсүз түрдө кандын анализин алыш керек. Демек дартты аныктоо үчүн бизде аппараттар, жабдуулар деле жетиштүүбү? Мүмкүнчүлүк бар да? Ооба, азыр бизде өзүңүз билесиз, жакшы технология, жакшы лабораториялык шаймандар менен толук жабдылган. Бул проект негизинде буга чейин болбогон болсо, проекттин алкагында биздин Кыргызстанда деги эле баардык Кыргызстан районунун чет жакаларында дагы толук кандуу уже лабораториялык шаймандар жетиштүү, препараттар бар, ошолорду текшергенге бизде шарт бар. Азыр кандай учур болбосун, ооруларды алдын алууда, аларды диагностика жагында иштер жүргүзүлүп жатат. Баардыгы эле келип биздин өзүн жарандардын өз убагында кайрылуусу болуш керек. Дене табы көтөрүлгөндө же болбосо өзүн кандайдыр начар сезгенде безгекке анализ тапшырып коюп ашыкчалык кылбайт. Кайсы жерлерде көп болушу мүмкүн? Чиркейлерби? Чиркейлер. Эми чиркейлер негизинен азыр баягы гидротехникалык иш чаралар жүргүзүлбөгөн көлмө саздак жерлер болуп калат. Керексиз, чарбалык мааниси жок көлмөк саздак жерлер, бул жок эмес. Азыр эрте жазда болот. Себеп дегенде биздин агын суулар жолго салынбаган учурлар болуп калат. Гидротехникалык иш чаралар жүргүзүлбөгөн учурда ошондой көлмө саздактарда анафилис чиркейлери үчүн өтө шарт түзүлөт дагы. Бул жерде эргесиз түрдө күн жылыган сайын булардын көбөйүшү дагы тездейт. Алар 10-15 күндүн ичинде уже биринчи генерация өсүп жатат да. Себеп дегенде булар уже кыштан чыкты, булар жумуртка таштап ошол көлмөлөрдөн, саздактардан пайда болот. Чоң рахмат. Эми бизге бөлүнгөн убакыттагы соңуна келип эле көрүүчүлөргө дагы ошол ой пикирлер болсо, маалыматтар болсо айтылбай калган айтып алсаңыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул телестудиядан пайдаланып сиздерге айтайын дегеним, негизинен баардыгыбыз эле мына бүгүнкү күндө бул не только безгек оорусу, баардык эле жугуштуруулардын алкагында иш алып барып атасыздар. Мен сиздердин баягы жасап аткан ишиңиздерди билем. Негизинен жергиликтүү мына медицина кызматкерлери өтө маани берсеңиздер, негизинен биз берген санитардык көрсөтмөлөрдү карап, ошонун негизинде Кыргыз Республикасы Саламаттык сактоо министрлигинин атайын буйруктары бар. Ошол буйруктардын алкагында эл менен тыгыз иштешип, элдердин арасында түшүндүрүштөрдү жүргүзсөңүздөр, ошол безгекти алдын алган болобуз. Негизинен буйруктун негизинде иш чаралар, иш пландарды түзүп, ошонун жыл аягына чейин ошонун алкагында иш алып барсаңыздар, биз үчүн өтө бир
жемишти болот деп ойлойм да. Биздин негизги таянганыбыз ушул Саламат сактоо министрлигинин көрсөткөн чыгарган буйруктарын алган деш ал барды. Чоң рахмат, Алмазбек Төлөнович, убактыңызды бөлүп студиябызга келип, телекөрүүчүлөргө керектүү маалымат бергениңиз үчүн сизге ырасчылык билдиребиз. Рахмат силерге да. Кадырман телекөрүүчү ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыттагы соңуна келип жетти. Биз бүгүн безгек оорусунун алдын алуу теманын алкагында кеп кылдык. Ал эми студиябыздын коногу Абдыкалыков Алмазбек Төлөнович, Кадамжай район аралык оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык көзөмөлдөө борборунун энтомолог дарыгери бүгүн бизде конокто болду. Оорудан улак болуңуздар, келерки берүүдөн амандашканча саламатта калыңыздар.